Болотбеков Нурдин деген, мынакей жигиттер, болочок жылдыз деп айтсак болот. Мына бир оюнда эле бир оюнчу канчалык команданы чечет экенин көрсөтө алды. Өзүң кандай? Жакшы, жакшы. Салып эле атты, жөөлөп эле атышты, тебелеп эле аттың, жакшысыңбы дейт? Жакшы, ооба, жакшы. Бир сыйра жана бир медициналык кызматка муктаж болуп калдың окшойт. Кичине бут ооруттук. Нормально. Мындай турбаңдар, астына атсаңар, мындай турсаңар, алдына түшө. Бери качкылай, бери качкылай. Алдына атпаңдар мына жөн. Отурбаш кетен ал, отуруп ал. Кетен ал. Нормально, Нурдин. Өзүң тууралуу айта кетчи, каяктан болосуң, ким болосуң дегендей. Кеминден болом. Кемин району, Илич айылынан. Ошо. Кайсы жылкы? 1998. Жана Кеминдиктин өзүн деп эле көп угулуп атат, ошо сен турбайсыңбы анда, э? Кандай эми, айта кет эми, көкбөргө эмне болуп аралашып калдың, бул БТР аттың тууралуу айта кет. Көкбөргө кичинекей кезден бери эле, школдо окуп жүргөндө эле атам өзү кулак тартышат, атам аркасынан. Илбирс командасы болуп чыкканбыз. Жаңы чыгып, биздин бир айылдан эле Илбирс болуп чыкканбыз мурун. БТРчи? БТР болсо Кеминдин аты, Кара Булак айылыныкы. Өзүң таап келипсиң да командага? Кара Булакта Сампо деген байкебиздин аты. Кеминден минип жаттырып, Сампо байкебиз да берип. Көк жалга канча аралашып калдың? Көк жалга ноябрда ойногонбуз. Чакырышты. Ноябрда чакырып. Ноябрда ойногонбуз. Кара Бурага кандай эми, атаандаштардын баарын ири эсепте утуп атты эле, силер кандай деп чыктыңар эле? Биз деле эми күчтүү команда экенбиз. Күчтүү деп эле чыкканбыз. Мынчалык аттар действительно күчтүү экен. Биздики аттар защита кичине слабый болуп калды. Эми жакшы, мыкты экен, аты да, өзү да. Биздин адреналин жок, сал бир аз кыйыныраак болуп калды да. Эл көрүп турат эми, эл таразалайт, жакшы болот экен бирок. Оңду солду алган аты да жакшы болот экен. Табын кое бергиле. Көл кара менен деле коюп аттыңыз, кайра эле туруп кете болот. Эми оюнда биздин жумуш. Жеңиш бир чекеңер слабый өттү окшойт, э? Аттарыбыз действительно кичине слабыйраак экен, тиги эле күчтүү экен аттары. Эсеп 2-2, чечүүчү үчүнчү таймга кетти. Катуу, катуу. Сөздүн ачыгы, мен көк жалда мындайды күткөн эмесмин. 10-номер Нурдин Пушка. Сууга жоңго. Командада бүгүн эмне жетишпей калды? Защита. Коргоо, э? Алар да көл кара менен тиги Капек байкенин аты катуу экен, э? Экөө тең бир сыйрадан жөөлөп атты окшойт. Жакшы. Главное, кырсыгы жок болгондо. Ооба, жакшы. Биз дагы аябай сага сарсанаа болуп аттык. Нурдин, ийгилик каалайбыз эми, эмне дейсиң эми? Элге, эл журтка, Бишкектин күйөрмандарына. Эчтеке деле азыр ойго да келбей атат эчтеке. Биз алам турган маал экен да. Эми буюрса, Ноорузда күчтүүсү жеңсин. Ойдо кырсыктан тышкары болсун. Төрт команда калды. Кимисин күчтүү катары көрүп атасың? Биз эми азыр Сокулукка аябай күйөбүз буюрса. Чүй тарапта, э? Макул, мейли.